Орой мамиле басынткан сөздөр өзбекенине булгон кысал Камила Исмаилованы ден соолуктан ажыратты. Учурда өз алдынча бас албай бирөөнүн көмөгүнө муктаж. Буга себеп 12 жыл мурда Казакстанга кошунасы жумуш таап берем деген убада менен алып барып, чек арадан келгенден соң документтерин алып 60 миң теңгеге сатып жиберген. Ошол убакыттан тарта эки баласы менен казактардын колунда кулчулукта жүргөн. Келген келип жүрдү. Билбейтин да он. Ич кыргыз менен энди алда жүрдүк биз. Ич айланадай адам жок эле. Берген казак бир келин бар, келин бар. Сен адам өлтүрүп билгенсиң. Сени туустарың неге издиме чымал жейин деп айтып жүрдү. Мен жүрүн кордугам чыдап жүрдүм. Акыры Кудай болсо мен эме кылар дедим. Илеген иле ошо чыктым. Атагын аталып тукканды токкалып жүрдүк. Казактардын үй иштерин, мал жандыктарын карап жүрүшкөн 3-чү классында кеткен Табалды учурда 21 жашта. Талада ар кимдин малын кайтарып жүргөндүктөн билим алган эмес. Кулчулукта жүрүп кордук көргөндүктөн жакшы сүйлөй албайт. Түрдүү коркутуулардан улам Кыргызстанга качып кетүү кыялы болгону менен ишке ашыра алчу эмес. Анткени документи жок, чек арадан өтүү оор. Апасын менен карындашын таштап кетүүгө батын алчу эмес. Кашканга көп аракеттер кылдым, бирок деген жанагындай апам инвалид болгондан кичине ары бери көптөн мына жүрө албадым. Карындашым кичинтай болду. Буларды таштап келе албайт эле. Ооба. Ал энди жалгыз өзүм болсом тек кете берет дедимчи. Качып чыкпаса да. Кулчулуктун азабында жүргөн жарандар ушул жылдын жаз айында куткарылган. Аларга Баатыр аттуу кыргыз жараны жардам берген. Апасы экөө чек араны кесип өтүүгө аргасыз болгон. Анткени алар колдон колго сатылып отуруп документтери жок болгон. Ал эми булар менен бирге кеткен карындашы май айында Жогорку Кеңештин депутатынын жардамы менен алып келинген. Ал учурда Караташ айылындагы мектепте билим алууда. Анан буларды ул апарганда башка жолго сатып берген. Карындашы эки баласы менен дайынсыз кеткени туугандарындагы сарсанага салчу. Ал гана эмес, өз алдынча издөөгө алып полициянын ждемения көрсөтүүсүнө кайрылышкан, бирок дайынын биле алышкан эмес. Дайынсыз кеткен кызынын күйүтүн тартып апасы дагы каза болуп калган. Кеткенден кийин бир жылдай эм уже ответ келбеди бизге, жооп болот. Анан биз издей баштадык. Издей басак палан жерде иштеп атат, анан ошо жерде иштеп түшсөк анан келебиз деп жооп кайтарды. Ошол боюнча ул Айгүл аттуу муну алып кеткен адам жок болуп кетти. Казакстанга иштегенин баары пүт келишти. Анан буларды ул апарганда башка зонага сатып берген. Ошондо анан бедирак болуп кеткен да. Бедирак болуп шоу боюнча дарак дурагы жок болуп анан быйыл Батыр деген киши себепкер болду. Ошо Батыр деген киши анан мага телефон аркылуу, звонок аркылуу мени таап анан мага байланыш кылды. Биз күттүк. Булар анан өтө кыйынчылык менен келишкен. Калам бар экен, катта каламдар бар экен. Шолордон агышып, ойтен өтүшүп, токой аралашып, кыйынчылык менен келген. Учурда кайтарылган жарандар туугандарынын үйүндө, бир үйдө 15 киши баш калкалайт. Үй бүлө мүчөлөрдүн турак жайы жок, жерге муктаж болгондуктан айыл өкмөткө кайрылган. Учурда аймакта жер маселеси чечилип жатыптыр. Кезекеси аз камсыз болгон үй бүлөнүн катарында жер тийип калуусуна айыл өкмөт ишендирди. Ооба, бул кулчулукта жүрүп келген Исраиловдор апасы да инвалид болуп калган, кыйналып келген. Буларга биз биринчи очередьте жерди беребиз, жер трансформация болсо. Айыл өкмөтүнөн азыр жардамдар болуп атат. Балдарына паспортторун алып бердик. 9000 сомдук нактылай акча жардам бердик. Дагы башка жардамдар болсо берип турабыз. Биздин көзөмөл да булар азыр. Эки балалуу инини 12000 сомго баалап кеткен жаранга карата адам сатуу беренеси менен кылмыш иши козголгон. Учурда жаран кармалып иши сотко өткөрүлгөн, бирок соттун чечими чыга элек. Статистикалык маалыматтарга ылайык, жылына 5000 адам кулчулукка кабылат. Басып дуусу мигранттар Кыргызстандан, кулчулукка кабылгандар негизинен Казакстан, Туркия, Орусия жана Бириккен Араб өлкөлөрүндө. Кулчулукка байланыштуу Бириккен Улуттар Уюму адам сатууга каршы күндү демилгелешкен. Анын алкагында адам сатууга 100 күн акциясы жыл сайын уюшулуп келет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Нурсултан Абдукеримоло, 7-канал, Ош шаары, Жумалык үчүн.